Кеттик. Ford Transit келди, достор. Ford Transit издегендер болсо, 2003, 1.9 турбинада, туугандар. Абал өтө жакшы экен. Мотор коробкасында иши жок экен. Түтөбөйт. Өтө жакшы бала, технически жакшы экен. Документтерин өзүнүн атында сразу өткөрүп берем дейт. Баасы 450 миңге коюлду. 450 миң, дагы бир аз кеми болот. Анан алмашуу барбы, обмен жолу? Жок экен, только наличкага. Баллондору жаңы экен. Баллондор законный, мощный кылып салып коюптур. Так, грузопассажир эмес, бул пассажир эле, достор. Мына 7 место алуу экен. 3төн 6, муну менен 7 место алуу болуп калат мына ошондо. Так, анан эми кузов жактары тегиз, чирик бириги жок экен, достор. Чаң паң кирбейт. Технически жакшы абалда. Башка машина алып туруп, бул аваз көтөрүлүп кетти. Эми муну сатам дейт. Именно ушундай Ford Transit издегендер болсо, жакшы вариант, көрүңүздөр. Так, бисмилла. Мына ичинки абалдары, электричество жагында иши жок экен. Салондору. Мынакей. Лобовойунда трещина бар экен бирок. Дареги Баткен шаарында болот. Байланыш номерлери 771 менен 89 72 71 номерине байланышыңыздар. Прямой хозяин номери. Только наличкага дейт, жигиттер. Только наличкага сурайыңыздар.